Быйыл жаңы ат минип атам. Буга чейин минген деле эмес. Ынтымак командадан биринчи жолу келип атат. Былтыр Кыргызстан курама командасы менен көчмөндөргө барып келген. Халиф деген ат. Жашы 5 жаш. Буюрса, даярдыгы жакшы буюрса. Бул баягы улак болбойт деген убакыттан бери эле токтобой туруп иштетилип келатат. Аттын даярдыгы жакшы буюрса, дагы бир 20 күн убакыт бар. Буюрса, сонун даярдыкка келип калат ошол убакытка чейин. Баягы өзүм баш жумшак атты көп мингендиктен, мунун да баштары аябай жумшак экен. Додозу да аябай күчтүү. Ургандары баягы полузащитага чаба турган ат да. Чабуул кылсаң да болот, защита, коргонуу кылсаң да болот. Ошондуктан баягы чабуулга да, коргонууга да кетет деп, ошол себептен тандап ушул атты миндим.